Мен жетинчи класстан бери китептерди, ноталарды чогултам да, коллекционер, коллекция кылып. Комуздун күүлөрүнүн кыскача баяндамалары, ар бир күүнүн тарыхы, көрдүңүздөрбү? Могул китептен экөө бар экен менде. Кыргызская музыкальная литература, бул жакта макалдар. Могул карасаңыз, эмне кылып атышат? Бул деген мен Абдыраевка тапшырганда эң биринчи нота жазган дептерим болгон. Мынакей, көрдүңөрбү, биринчи сабак кандай болгон, нотадан ушинтип туруп эле майда чыгармаларды ойноп, ойноп туруп эле, анан чоң күүгө өтүп кеткенмин: чайкама, чөңкөрбөс дейт. Андан кийин анан Нурак атанын момундай да китеби. Могул китеби бир конкурстан катышканда берген. Бул жакта нотасы, бул жакта өзүнүн эн тамгасындагы нотасы. Ушул китепти карасаңыз, калыңдыгы. Менде бүт ноталар бар. Анан момундай вариант, мындай дагы бар. Бул Мастур эженики. Андан бул жакта менин грамоталарым, конкурска чыккан. Карамолдонун күүлөрү дейт, Карамолдо Орозовдун баардык күүлөрү ушул жакта. Биякта эргиме жүрөт. Анан могу папканы эмеге даярлагам: аттестация, музыкалык мектептерде аттестация болгондо суроолорго жооп бериш керек го, ошонун жооптору ушул жакта. Анан момундай китеп бар: Кыргыздын элдик ырлары. Мынакей, ушул жакта толтура. Жарамасан дейт, жарамасан как раз эми Ноорузга ылайыктуу ырлар экен. Биякта ырлар бар экен: Бетпеке, Опумайта, Шырылдаң, Беш ыргай дейт, обондуу элдик ырлар, жарамасан, сагындым. Андан кийин сүйүү, өзгөчөм, өзгөчөм деген ыры, сырга, ак мөөр дейт, карындаш, селкинчек. Анан фортепианонун коштоосунда элдик ырлар. Фортепиано ойнойт, анан биякта ырчылар ырдайт эмес беле, ошол экен. Анан могу комуздануу. Мындай.